ушул шайлоо эң кымбат шайлоо болот деп атат. Демек сатып алуулар да азыр уланышы мүмкүн. Кымбат шайлоо болот дегени себеп бүгүн өкмөтүмдүн башчысы дагы өлкөмдүн башчысы дагы баарына ишарат берип атпайбы, менин тизмеме киргиле, менин тизмеме киргиле. Ошол тизмесине кирип чыккандар, билесиңерби коллегалар, ошолор келип мени менен сүйлөшүшөт. Мага кир деди, анан мен карап көрөм дедим. Анан кирүүнүн шарты кандай десе, момундай деди. Анан ошолор үч партияны атап берет. Биримдик дегенди түзүп атыптыр. Биримдикке бүгүн кезек аябай катуу болуп атыптыр. Кыргызстан ачык эле жарыялабадыбы? Биринчи ондукка момунча керек, экинчи ондукка ушунча керек деп. Анан дагы бир кол бала партияны түзөбүз дедиле. Менимче соңку кездеги кыргыз журтчулугунун аң сезимин ушундай көтөрүлгөндүгү алардын оюнан кайтканга мажбур кылып баратат. Эгерде биз дайым биримдикте ушундай болуп кыраакылык менен турган болсок, бийликтин бүгүнкү күндөгү уюштуруп аткан арам ойлору ишке ашпай калат, тескерисинче болуп калышы мүмкүн. Мына досумду шайлап алсам баары жакшы болот деп тескери чыкпадыбы? Ошол сыяктуу бүгүнкү бийлик дагы өзүмдүн жакшы көргөндөрүмдү алып келип алсам деген сөзү тескери чыгып калышы толук ыктымал.